Assalamu алейкум. Biz ийип байлаган көчөттүн алдында турабыз. Бул көчөттү март айында ийип байлаганбыз. Июнь айында чечип койгонбуз. Жалбырак түшкөндөн кийин көрүнүп турат. Жыйынтык кандай болду? Biz ошол боюнча сүйлөшөбүз. Мына достор, мына жерден байланган жери. Ийип байлаганда бул бутакты мына ушундай 90 градуска чейин ийип байлаганбыз. Июнь айында чечкенден кийин бул гилас 75 градуска чейин көтөрүлгөн. Көчөт ошондой кайра өзүн тигелөөгө аракет кылат. Жыйынтыгы канеке? Жыйынтык мына. Баштан аяк гүл бүчүрлөр өрчүгөн. Мына жерден байлагандан кийин алдыбызда мынакей катуу ийилген жерден түз бутак өсүп чыккан. Градус боюнча айтып келатам, алдыңкы видеолордо да көрсөткөнмүн. Көчөттүн тик өсүп аткан бутагы мына ушундай. Бул мөмө берүүчү эмес, бул өсүүчү бутак болуп эсептелет. Ауксин бул көчөттүн гормону. Узунунан өсө турган клетка болуп эсептелет. Эгерде биз мына ушул түз өскөн бутакты, мына бутакты 70 градуска ийе турган болсок, анда бул турган бүчүрлөр кийинки жылга жарым жартылай мөмө бүчүргө айланат. Эгерде биз ушуну 90 градуска ийип байлай турган болсок, анда мунун бардыгы толук бойдон мөмө бүчүргө айланат. Бул өсүүдөн калат. Мынакей мунун учуну көрүңүздөр. 10 сантиметрге чейин дагы өсө алган эмес. Мына достор жыйынтык. Бул жөн гана кызыкчылык үчүн ийип байланган көчөт эле. Сиздер менен Бага Сүрө Кыргызстан каналы болду. Саламатта туруңуздар.